Refresh Life компаниясындагы эң күчтүү продукциялардын бири болгон женьшень кошулган мумиё тууралуу маалымат беребиз. Бунун составы табигый таза женьшень жана мумиё кошулмасы. Мумиё өзү табигый дары, адам баласынын баардык органдарын дарылоочу бирден бир эң сонун күчтүү дары продукциясы. Женьшень деле ошондой табияттан берилген, адамдын ден соолугуна эң пайдалуу болгон дары чөптөрдүн бири болуп эсептелет. Женьшень өзү негизинен борбордук нерв системасынын калыбына келишине абдан жакшы жардам берет, адамдын ден соолугу калыбына келип, күчтөнүүсүнө жакшы жардам берет, карыган адамдарга күч кубат берет, акыл эс тутумун калыбына келтирет жана оор физикалык жумуш жасаган адамдарга эң керектүү продукт болуп эсептелет. Женьшень бул кытай медицинасында дагы абдан кеңинен пайдаланып, бул өлгөн адамды тирилтүүчү өсүмдүк деп, ушунун тамыры мына ушул күндө, азыркы күндө дагы өзүнүн пайдалуулугун далилдеп келүүдө. Эми мына ушул женьшень менен мумиё кошулганда эң күчтүү дарыга айланат, табигый дарыга айланат. Айта бере турган болсок, бул негизинен мына женьшень карыган адамдарга күч кубат берет дедик, ошондой эле старческое безумие деп коет. Себеби дегенде централдык нерв, борбордук нерв системасын калыбына келтирип, акыл эс тутумун калыбына келтирип атат, организмди жашартуу функциясына ээ. Себеби дегенде мумиё дагы, женьшень дагы бул адамдагы клеткаларды калыбына келтирет. Ал эми клетка калыбына келе баштаганда организм өзүнөн өзү калыбына келет дагы, ар кандай ооруларды жеңип чыга ала турган күчкө ээ болот. Демек, бул иммунитетти да көтөрөт, кандын айлануусун жакшыртат. Маселен, женьшень өзү эле давлениянын калыбына келишине, кан тамыры, кан басымы жогору болгон адамдардагы кан басымынын төмөндөшүнө жардам берет. Ал эми кан басымы төмөн болгон адамдарга кан басымын жогорулатып, нормага алып келүүчү касиетке ээ. Ал эми мумиёго кошулганда мунун ал касиети андан дагы күчтүү болот. Жана женьшень бул эркектерге дагы, аялдарга дагы гормоналдык фонуна абдан жакшы жардам берет. Айрыкча эркектерге бел кубатын жакшыртат, аденома, простата ооруларынын алдын алат жана дарылайт. А мумиё менен кошулганда бунун касиети андан дагы күчтүү болуп, ден соолукка абдан жакшы жардам берет. Эми дагы эмете айта кете турган болсок, организмдеги иммунитетти көтөрөт, холестеринди, зыяндуу холестеринди жок кылып, пайдалуу холестериндин өсүүсүнө абдан жакшы жардам берет, кандагы глюкозаны нормалдаштырат жана ошондой эле бөйрөктүн үстүндөгү без деп айтсак болот, бул надпочечник бези, мына ошонун иштөөсүнө абдан жакшы жардам берет. Себеби бул ошол бөйрөктүн үстүндөгү без биздин организмибиздин бөйрөктүн иштөөсүн нормалдаштырып турган бирден бир эң керектүү орган болуп эсептелет. Мына ошол органыбыздын жакшы иштөөсүнө абдан жакшы жардам берген бирден бир продукт болуп эсептелет. Мындан сырткары ар кандай невроз оорулары, неврастения, нейроциркулярдык дистония деген ооруларда жакшы жардам берип кетет. Жана ар кандай, мисалы, оор оорулардан айыгууда адамга күч кубат берет. Ар кандай оор ооруларда төшөктө жаткан адамдарга биз ушул женьшень кошулган мумиёну сөзсүз түрдө сунуш кылабыз. Анан дагы бир эмнени айта кетелик: бул ушул мумиё продукцияларын пайдаланган учурда эч кандай спирт ичимдиги ичпеш керек. Кандын составында бир кичинекей миллидоляда дагы спирттин составы болбошу керек. Боюнда бар аялдарга, бала эмизген аялдарга, 12 жашка чейинки балдарга бул мумиёну пайдаланууга медицина тыюу салат. Ал эми калган адамдардын баардыгына биз ушул мумиё продукцияларын сунуш кыла алабыз. Мына ушул биздин женьшень кошулган мумиёну баардык адамдарга биз пайдаланууну сунуш кылабыз. Ден соолугуңуздарды чыңдаңыздар, кайрылыңыздар. Ушул продукцияны мына биздин Refresh Life компаниясы бүтүн дүйнө жүзүндөгү адамдардын баардыгына сунуш кылат.